Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Одо мен Мээрим Асаналы. Картондон жасалган үй сыяктуу Айгүл Бекжанованын үйү өз көзүнүн алдына урап түштү. Бир ай мурдагы түштүк борборду катуу жүргөн селден аялдын үйүнөн ураган дубалдары гана калган. Ал үйүнөн документтерин алып чыгууга араң үлгүргөн. Бир көз ирмемде Айгүл үйүн жоготту. Жамгыр катуу жаап баштаганда, нөшөрлөп жаап баштаган, а биз болсо арыктарды тазалап жатканбыз, бирок арыктарды тазалап жатып жетише албай калдык. Катуу жаагандыктан ошол жердеги оолу дубалдар көчүп баштады, кулап. Дагы жакшы, ошо эч ким жабыркаган жок. Деп эскертти Ош шаарынын тургуну Айгүл Бекжанова. Алай районунун тургуну Сейит Калык уулу көчүрүү жөнүндөгү буйрукту мындан 5 жыл мурда алган. Адистер анын үйү коркунучтуу тилкеде жайгаштыгын аныкташып, эгер катуу жамгыр жаса, кайсыл мезгилде болбосун, жер көчкү ал жашаган тилкеге жылып келиши ыктымалдыгын эскертишкен. Бирок ошого карабастан, ал өз үй бүлөсүнүн коопсуздугуна тынчсызданып жашап келет. Башка жака көчүү планы азырынча жок. Чындыгын айтсам, бул жер өтө коркунучтуу. Өзгөчө жаңгыр жаап атканда биз кээде уктабай да чыгабыз. Бирок мен ушул жерде төрөлгөндүктөн өз үйүмдү калтыргым келбейт. Ооба, бизге мамлекет тарабынан участок берилген жана акча каражаты бөлүнүп берилген 200 000 сом. Бирок бул акчага биз азыр фундамент гана коя алат экенбиз. Ал эми үйдү болсо, биздин үй курууга биздин азыр каражатыбыз жок, деп баяндады Сейит Калык уулу. Зилзала, суу каптоо, өр, жер көчкү өлкөдө болуп туруучу катаклизмалардын толук тизмесин билдирбейт. Адистердин айтымында өлкөдө жер көчкүдөн бузулган жерлердин аянты 7.5% түзөт. Мындай зоналарга 24 майга караган түнү 6 адамдын өмүрүн алган жер көчкү болгон Сузак районунун 40 жол айылы кирет. Каныбек Турдалиевдин үйүн сел көз ирмемдин ичинде алып кетти. Ылайдын агымы катуу болгондуктан бул кишини терезеден араң алып чыгышкан. Ал өз коңшулардын үйүндө гана акыл эсине келген. Ал эми анын балдарын сактап калууга мүмкүн болбоду. Чүнкү ушу бирлерде үйдөн айнек жарылып, суу ботко кирди. Анан ушу ботко менен сүрүлүп жээкке чыктык да. Анан ушу эки балам ажырады, деди 40 жол айылынын тургуну Каныбек Турдалиев. Кырсык орун алган 40 жол айылы сел жүрүү коркунучу бар деп аталганына көп жыл болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ал жердин тургундары башка жака көчүрүү буйругун мындан 10 жыл мурда берген. 96-жылы жана МЧСден неме кылып болбойт белги сураган деп неме кылгандан болду деп өкмөт көргөнбүз чек белгиле деп. Баргандан кийин болду чек беребиз деп жүрүп жүрдүк бербеди. Шойдон шойдо жашап атабыз ушу, деп даттанды 40 жол айылынын тургуну Мойдун Абдрахманов. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин айтымында бүгүнкү күндө республикада жер көчкү коркунучтагы 23 000 жер тилкеси бар. Ошондой эле республикада 50 000 жакын көчкү жүрүү коркунучу аймактар бар. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертүү бергенден кийин ал аймакта жашагандардын 1/3 бөлүгү гана өз калоосу менен башка жактарга көчүшкөн, ал эми калгандары өз жашоосун улантышууда. Бүгүнкү күндөгү статистиканы алып карай турган болсок, бүгүнкү күндө бардыгы болуп ушул жер көчкү коркунучу бар жерлерде бардыгы болуп 3613 биздин үй бүлө жашай турган болсо биздин республикада, анын 2277 бүгүнкү күндө көчүрүлүп чыгарылды. Жер көчкү бул өзүнчө бир табигат кырсыгынын өзгөчөлүгү менен айырмаланат. Себеби дегенде ал жерден бир гана сактоо иши ушул эгерде кооп даба жарыла турган болсо сөзсүз түрдө көчүрүп чыгаруу менен гана чектелиш керек болот да. Ал эми болсо бүгүнкү күндө 1336 адам ошол жерде жашоосун улантып жатышат ушул кооптуу участоктордо. Анын 725 бүгүнкү күндө жанагы мамлекет тарабынан жардамды дагы алып алышып дагы эле ошол жерде жашап жатышат, дейт өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов. Элдердин жаратылыш кырсыктардын коркунучунун алдында жашоосун улантып жаткандыгынын негизги себеби көчүп кетүүгө жер тилкесинин жетишсиздиги болууда. Тургундардын айтымында мамлекет тарабынан бөлүнүүчү насыянын өлчөмүнүн аздыгы бул көйгөйдүн чечилишин кыйындатууда. 90-жылдан бери ушул айтылып келе жатат да, тилекке каршы кээде каражат жетпей калат, кээде кенебестик менен
кайгылар болуп атат да. Эми муну болтурбай коюштун себеби биринчи каражат менен, экинчиси ушул жергиликтүү элдерибиз дагы макул болуш керек. Сиз жаңыча иш башташыбыз керек да. Анан 200 миң сом мен ойлойм бул аз бүгүнкү күндө. Анан биз эгер үй куруп бере турган болсок, бүгүнкү күндөгү ушул өзгөчө кырдаалдар айтып аткан маселелерди кошо камтып, жанагы жер титирөөгө ушундай көчкүлөрдүн баарын эске алып туруп, анан ушул стандарт менен 2-3 кылым кура турган үйдү кымбатыраак болсо да куруп берсек, ошондо мен ойлойм маселени чечкен болот деп эсептейт Жогорку Кеңештин депутаты Сайдулла Нышанов. Ошол эле мезгилде өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов жаратылыш кырсыктардын алдын алуу жана жеке коопсуздук эрежелерин окутуу боюнча иш-чаралар күчөтүлө тургандыгы белгиледи. Анткени соңку учурларда дүйнө жүзү боюнча стихиялык чапа чегүүлөрдүн көбөйгөндүгү байкалууда. Ошону менен бирге сейсмологдор үстүбүздөгү жылда күчү 6-7 балга жеткен жер титирөөнүн болушу мүмкүндүгүн айтышкан. Жыл сайын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өзүнүн иш чара пландары түзүлөт. Ошол пландардын негизинде алдын алуу иштери жүргүзүлөт. Себеби дегенде кандай иш чаралар? Ал жерде негизинен сел суулары ташкындай турган жерлер, же болбосо жер алдынан суунун деңгээлинин көтөрүлүп кетиши, же болбосо ушундай көчкү, же болбосо кышта кыш мезгилинде кар көчкүсү, ушуга окшогон бизде ар дайым учурап туруучу 10 ашык же болбосо 20 жакын ушундай өзгөчө кырдаалдардын же болбосо жаратылыш кырсыктардын түрү бар. Ошолордун алдын алуу жумуштары жүргүзүлөт, дейт өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов. Ошондой эле адистер жеке коопсуздукту камсыз кылуунун эң мыкты жолу жаратылыш менен гармонияда жашоо экендигин белгилешет. Башкача айтканда, жыл сайын калк жайгашкан жерлерде бак дарактарды отургузуу, мезгил-мезгили менен тазалоо иштерин жүргүзүү жана курчап турган чөйрөгө зыян келтирбөө аракеттенүү керек экендигин айтышат. Анткени жаратылыш апааттарынын көпчүлүгү адамзаттын ага болгон мамилесинин жыйынтыгы эмеспи? Материалды атайын айдабылуу пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган.